Болду да. Кыргызстандын Баткен облусунан башталды. Неге? Сиздерде бир баатырлыктын символу бар. «Мекенди сүйүү Баткенден башталат» деген сөз чыгып кетти. Жана бул сөз 100% туура. Ошого сүйүүбүз ушул жактан дагы күчөп кетсин деп, ушул жактан баштадык. Болбосо башка областтар бизге кел деп жаза чакырды. Жок, Баткенден баштадык. Эми китеп кербени жашашы керек. Жашаш үчүн ал сатылып туруш керек. Ошого коркпой эле черный кассанын акчасын бияка иштетип кетти. Черный кассадан таап аласың. Макул. Үйгө китеп алып барсаңар, кепилдик берем, балдарыңар баары бир окуйт. Баары бир окуйт. Алып барып эле койгула, окуйт. Окуйт. Болбону алып барбаганга үчүн окуй атат. Жок болсо эмнени окуйт? И бул жакта балдар окуй турган темада китептер. Жеңил жазылган, прям жашоого керектүү китептер. Барганда көрөсүң. Китеп алабызбы? Ким китеп албаса, эчтен чыгармай жок. Китеп алуу өзү добровольный. Өзүңүздөрдүн оюңуздарга коюлат. Бирок милдеттүү. Мажбурлабайбыз, бирок милдеттүү кылабыз. Өзүңүздөр үчүн бул үй бүлөгө белек, садака. Анан колдон келсе, уюшуп туруп, мен сунуштап атам, эжекелер суранган жок, мен сунуштап атам. Уюшуп туруп, мектептин библиотекасына дагы чогулуп, жоктон ар бир бирден китап берип койгон. Мен сунушум. Мектеп библиотекада балдар баары бир жакшы китептер турса, кирип баштайт. Анан библиотекада чакырат: «Эй, келсеңер, сонун китептер келип калган». Бир саат окуп кетип, бир саат эле, жоктон эле мектептин 30%ы. Ошолор өсөт. Ошо жок эле бирден китап берсе, библиотека сонун толуп калат. Биякта бүт азыркы замандын тилинде, келечекке карап жазылган китептер. Түшүнүп атабызбы? Балдар окуйт, силер деле окуп тура. Эне болуунун, жакшы эне болуунун бир 20дан түрү бар. Бүт баардык китеп легальный, мамлекет тааныган, каттоодо турган, мамлекет мындай уруксат берген китептер. Ислам дининде жазылган китептердин баардыгы муфтияттын печати менен китептер. Так что вообще чочулабы. Издесеңер таппайсыңар андай китеп. А, түшүндүкпү? Анда китеп алып кетебиз. Агай, о, эшикке туруп алып, китеби жок чыкпайт экен, а?